Бисмиллахи. Ассалому алейкум, достор, биздин каналдын көрүүчүлөрү! Кайрадан эле айланып тегеренип биз Залкардын жанына келдик. Залкар ушул бүгүнкү чыгарылышта эки атты чыгарам деп турат, туугандар. Азыр Залкардын ушул аттары боюнча сөз кылалы, Залкардын аттарын тартып берели. Эй, укам, токто, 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 сен менен биринчи учурашып коеюн. Кандай, жакшыбы өзү? Зака, сен атты деле карабайсың, а? Ушу карайт да өзү, а? Кайсы ат жакшы, бул карабы же мынабы? Экөө тең экен. Экөө тең жакшы. Зор. Экөө тең зор. Кайсынысы көп чөп жейт? Эки она жок. Мына көп, мына көп жейби? Кайсынысы катуу жүгүрөт? Мына. Кара жүгүрөт. Өзүң чаап атасыңбы анча мынча? Анча мынча. Суутуп атасыңбы күндө? Ушу эле карайт, ака. Ушу бас, ушу карайт да көбүнчө, а? Жанагы сарайда. Атың ким эле сен? Нурэлес. Нурэлес. Саяпкер ушу бала өзүчү. Таза шакирт ушу болот, ака. Шакирт болот, а? Кудай кааласа, бир 2 жылдан кийин мына жерди каза баштайт дейин. Анда ушул эки атты тарталы. Эки ат тартабыз, ака. Улактар тамай аттар. Улактар тамай аттар. Така улак чыкты. Анда, Залкар, сен сүйлөп бере бер, а? Биринчи ушул жерден баштайлы. Жерден баштайлы, ака. Бул, ака, Данчак менен кара байыр аралашат. Данчак менен кара байырдын аргыны. Аргын, ака. Мына үстүн, ака, өзүңүз эле бир көрүң, ака. Мындай эле көрөйүн, а? Вообще, ака. Толо, ака. Жал толо экен, а? Толо, ака. Жерге жакын. Жерге жакын. Улагы, ака, эми көп деле макташтын эмети жок, ака. Бир эңирип көрчү, ака, бир таш алып көрчү. Ака, таш алып көргөнгө жетпей каламбы дейм. Эми, Зака, жашы кандай бунун? Жашы 8 жаш болуп калды, ака. 8 жаш, 5 жасы. Эми, ака, улагына гарантия. Баягы формасы кечеги чыккан кара атыңа окшошуп кеткен да бунун, а? Формасы вообще накачанный. Накачанный ат экен, а? Үстү толуу, ака. Үстү толо. Толуу, ака. Бул үйүрү барбы, жокпу? Үйүрүнө гарантия. Үйүрүнө да гарантия, улагына да гарантия. Азыр сууган даярбы же даяр? Сууган даяр, ака. Сууган даяр. Азыр ондо бир чаппайлыбы? Болду, ака, чабабыз. Чабып көрсөтөлү, э? Андан кийин кара атты минесиң. Кара ат. Болду, кеттик. Мына, туугандар, чатка аягы тай тайып баскан, арканкы эки буту ак, кашкасы узатасынан кеткен узун кашка. Биринчи номердеги атты тартабыз. Бул жерде көрүүчүлөр көрүп турат. Оңго солго бурчу жака. Болду, болду, эки жака буруп көр. Бул 5-5ке чабылганбы? Жок. Чабылган эмес. Биздечи, ака, мына биздин мемеде, айылдачы 5-5 чапкан адам. Красмаякта көбүнчө ушу. Эле көрүп атасыз, ака. Бизде 5-5ке кызыкпайбыз, ака. Ушу. Аламан улак. Аламан улак, теке улак, а? Бул аттын жооштугу жоошпу? И, ака, бул атчы вообще жоош, ака. Вообще жоош. Вообще жоош. Кана, бир адаттагыдай эле Менчи да. программаны бузбай неме кылып коеюн. Программаны бузбайлы, ака. Акадан баштайлы, ака. Көтөр, көтөр. Мына, ака. Така свежий экен, а? Свежий, ака, жаңы. Свежий така, жаңы така. Улакка чабылып келет, ака, тынбай элечи. Бою канча мунун? Бою 1,55тен бийигирээк. 1,55тен бийик. Бийик. Ана бир секирип минчи, Зака. Жаңы атты сен мин да, Зака, сен көрсөт да ушинтип. Буттарына, тазалыгына жооп. Жок, ака. Жооп. Эми баасын айт, Зака. Баасы 2,5 миң. 2,5 миң доллар. Доллар. Ошондо 200 000 сом болот экен, а? 200 000 сом. Кемин кыласың? Кеми бар, ака. Кеми бар. Мына, туугандар, азыркы ушул тапта улакка ат издегендер, сүйлөшүңүздөр, баасы жылоосун караңыздар, буроосу баары жакшы экен. Андыктан Башын, ака. Башы эме экен. Алдыдагы номерге чалып, биринчи атты көрүңүздөр. 2,5 миң доллар, кеми бар. Зака, акыры бастырчы, басыгын көрүп коелу бир. Андан кийин берки атты минип келесиң, а? Давай, келе бер. Кара ат, келте ат, кара ат, Зака минген кара ат чоң ат экен, экинчи номер экен, туугандар. Аттын сынын азыр чогуу көрөт экенбиз анда. О, бунун пружинада секирет го, а? Ака, бул вообще күлүк, ака. Күлүкпү? Бая. Нурэлес айткандай эле күлүк окшойт анда, а? Ушул жерден кетчи, Закар. Жана мына, туугандар, ордунан ото алышы, разгому күчтүү ат экен бунун. Жанагындай зәрдеси бар экен ат экен. Зака, күлүк экен, э? Ошо күлүк, ака. Күлүк экен, э. Эми атың тууралуу маалымат бер, жашы кандай? Бул деле кирпичпи? А, Зака? Кирпичти айланабы? Кирпичте жөн эле. Жөн айланабы? Эми маалымат бер атка. Ака, маалыматка, ат таза карабайыр. Таза карабайыр. Жашы кандай? Жашы 6 жаш. 6 жаш. 3 жасы экен да. 3 жаш. Таноосу мынандай экен, а, Зака? Мынанча эле бар экен таноосу. Бою канча? Ой, 1.60тан бийигирээк. 1.60тан бийик. Ошондо бунун да улагы Улагы бар. Улагы бар. Иә. Өзүнө жарашабы же Жараша, ака. мындай Жараша. жооп бересиңби? Жараша, ака. Жараша. Ооба. Ден соолугу? Жооштугу? Өздөрү деле билсинчи, ака, мына. Билсин, а? Гарантия деп бербейм, мына өздөрү деле билсин, ака. О, аттын зардасын өздөрү деле көрүшсүн, туугандар. Улакка чабылдыбы бул жакын арада? Э, ака, кечегиде токо улакта ашып чыкты. Ашып чыктыңар? Ооба. Мына, достор, бул аттын азыр жанынан мына омуроолорун жылуу болотчу бир. Тизгин менен мындай, э. Бул өтө чуркайын деп эле турат экен да бул ат. Кое берсеңчи, чуркай эле деп. Чуркай берет. Улак ачканда кетет. Э, ака. Кличка кандай? Кличка. Кличкабы? Я. Не болуп коеюн, ака, өзүңүз айтыңчы. Кличка билбейм. Бир айтып көрчү. Өзүнө, затына жараша. Терминаторбу же Арнольдбу? Сиз айтып калдыңыз, Арнольд коюп коеюн, ака. Арнольд койдуңбу? Болду, Арнольд болсо Арнольд. Эми, Зака, Арнольдтун баасын айт. Баасы 3000. 3000 доллар. Не үчүн беркиден кымбат? Эмне, ака? Ал менен бунун айырмасы бар. Айырмасы чоңдугу, күлүктүгү, а? Бирок ол деле калышпай канча мынча? Эки атын тең уят кылбайт. Уят кылбайт. Келип алып чаап көрсө боло берет, ака. Любой улакка чаап көрсө болот. Чаап көрсө болот. Бир акырын бастырып кой, Зака. Достор, ушул эки атты тартып көрсөтүп бердик, Заканын аттары. Кече, Зака, чындап эле бир ака чалып мага. Коконго окшойт. Улакка келгиле, Закан аттарын алдым эле мара кылды деп мага дагы чалды да. Э, ака. Экөөбүздү мына кайсы айда деди, декабрдын 3үндө деди. Ака, биягы Өзбекстан, Казакстанчы тынбай эле чалдык мага, келип кет, келип кет депчи. Эми, ака, аяка кетип калсам, мына ишим токтоп калат, ака. Эми элдин немесинде жүргөндө. Ошо экөөбүз бир барып келет окшойбуз. Барып келебиз, ака, экөөбүз. Барып келели, а? Ака. Ошо азыр айтып аткан аттар, ака, вообще баягы аттар да. Клечканы зыңкылдаткан аттар. Зыңкылдаткандар, а? Анан, ака, бир нерсени айтып коеюн деп атам да. Ат дагычы ар үйгө хам, эмеге хам, эшикке хам карап калат, ака. Анча мынча неме болгондор анан капа болбосун, ака. Келип ушул жерде келип чаап көрүп алсын. Сынап Ака, көрүшсүн. Сындап. Эми биз болушунча аракет кылып атабыз, ака. Гарантияны гарантия деп атабыз, ака. Ушул жерде эми келгенден кийин эгерде келишсечи, алам деп Алам реальныйларчы. деп келсе, мен Бир 15 ат уюштуруп аласыңбы? Жөн эле уюштурам, ака. 20 ат, 30 ат. 20-30 ат уюштурам, ака. Уюштурасың, а? Уюштурам, ака. Эми 20-30 ат эмес, бир айылдын аты чыгат, ака. 50-60 ат болот. Эми ошол жерде чалып көрүп деле алышса болот, ака. Ошентип Эми көрсө болот, а? Ишеничтүү адамдар ишенип ала берсин, ака. Эми алиги керки ат. Чабам дегендер чабып көрсүн. Чалып көрөм дегенде чалып көрсүн, ака. Болду, түшүнүктүү. Кыжыгат болбосун, ака. Анан керки ат, ака, эшиктен болот. Өзүңүз билесиз, ама Ооба. ушунча ат тартып жүрөсүз, ака. Керки ат. Бирөөгө сага чабылганда мындай топко кирип туруп, башка бирөө алгандан кийин кирбей коюшу да мүмкүн да. Ошондой болуп калат. Ошондой болуп калат. Ошондой болуп калат. Ошон үчүн, ака, эме болот, ака. Туура. Чалып көрүп, үйгө келип көрүп, алып, неме кылса, ака. Чтобы мен дагы кыйналбайм, ака. Минип көрсүн, чабып көрсүн, а? Ооба. Обязательно эле мен бирөөгө сатып, анын пайдасын алып жеп, бир миллионер болуп кетким келбейт, ака. Ыраазы болуп бериши керек, э? Бүгүн мен кичине эл жери көрүп, кичине неме кылып, рахмат айта турган болуп эле жүрөйүн деп эле неме кылып атам, ниет кылып атам, ака. Ооба, тур, ниетиң тур экен. Мына, туугандар, жакшы сөздөрдү айтты Зака. Зака, ондо соодаңа береке каалайм, а? Рахмат. Иштериңе ийгилик. Жакшы аттарды элге тартуулап жүрө бер. Көрүшкөнгө чейин, достор.